Москва жана башка шаарларга жабыла кайтып жаткан мигранттардын кетмейи өзүнчө машакат болуп жатканда, кайтып барып жаткандарын кандай турмуш күтүп турганын сурадык. Ошондой болду да, жайым менен бардыгы күзгө чейин эле агылды, анан кийин кайра күздө бизде жалпы элдеги, жалпы планета, дүйнө жүзүндөгү эпидемиологический обстановка, бул кризис, эпидемиологический кризис, анан кийин биздин Кыргызстанда болсо экономический кризис, анан саясий кризис, ошонун баары биригип келип эле кайра эле бардыгы жаштар, баягы иштей турган жаштардын башына ошонун баарын кыйынчылыгы көрүнүп атпайбы? Анан жылда мектептин бүтүрүүчүлөрү 60,000 тегерегинде болсо, ошол бүтүрүүчүлөрдүн бир 30-40 чейинби же андан деле көбүбү акыркы убактарда эсептеш деле кыйын болуп калды. Россияны көздөй агылса, көпчүлүк бөлүгү, эми албетте Турция, Америка, алыскы чет өлкөлөргө кетиш бир топ кыйын болгондуктан Россияга жөн эле коңшунун үйүнө баргандай эле кете берчү эле да мурун. Кете албаган себебинен дагы баягы саясий кризис кошулуп 5-октябрдагы митингдеги Ала Тоо аянтындагы адамдардын 8,000-10,000 чейин болуп кеткен саны ошондон дагы көп болгон болуш керек. Себеби бизде эле кабардарыбыз бизге чалып, ушундай жумуш барбы, кетирүүнүн айласы барбы деп атышты го. Ошол кризистин баары кошулуп Кыргызстандын башына түшүп, бул бир жагы. Экинчи жагынан Москвада, мен Москвада жашаган үчүн Москваны айтайын, жумушчу күчтөрүнүн жетишсиздиги өтө байкалды. Азыркы пандемия учурундагы мигранттардын агылып өзүнүн өлкөсүнө көпчүлүк саны кетип калгандыгына байланыштуу жумушчу күчүнүн дефицити болду. Анан болгондо дагы жанагы короо шыпыргычтарды айтпай эле коеюн, бир бүтүндөй строительный компаниялар жумушсуз калышты. Мисалы мага лично кайрылып, азыр деле ошол суроо, ошол талап күчүндө. 400 жумушчу менин курулушума керек. Эгерде ошол 400 адамды камсыз кыла алсаңыз, андан 200 болсо деле мейли, канча болсо, мен чартердик рейсти төлөөгө даярмын деп ошол строительный компаниянын директору кайрылуусу күчүндө турат. Демек азыр иш издеп эгер Москва же башка шаарларга бара турган болсо, ошол кыргыз мигранттарына жумуш оңой табылат дегендик, э? Ооба, албетте кыргыз мигранттарына биздин мекендештерибизге жумуш оңой табылат. Себеби Тажикстан, Өзбекстанга караганда биз Евразесте биримдикте жүрөбүз. Ошолнун бирден бир приоритети бизге болгон артыкчылыгы, пайдасы биздин жумушчулар, биздин мекендештер жумушка жумуш келишими менен гана орношо алышат. Албетте баягы каттоодон өтүүгө милдеттүү, ушундай көп жактары бар. Пандемия болуп аткан учурда Россиядагы жана курулуш компаниялары, бизнесин башка түрлөр, алар кантип иштеп атат? Мисалы үчүн карантин чектөөлөр дагы деле болсо Москвада күчүндө да. Карантин чектөөлөр эми жумушчуларга мындай болгон жок. Кээ бирлери токтоп калды, бирок алардын көпчүлүгү баягы закрытый объектилерде, анан кийин мынау пандемияга карата курулуштар, больницаларды куруу, дагы башка курулуштар токтогон жок. Мисалы үчүн шаардын жашоосун үзгүлтүксүз токтотпой турган жумушчулар бар да. Мисалы ошол эле ЖКХ, жанагы көчөдөгү тазалыкты сактоо, анын бардыгы эч жака кетип жумуштары токтоп калган жок. Больницада иштегендер, мына торговый центрлерди жапты, бирок больница, жанагы азык түлүк саткан магазин, ушул сыяктуу көп нерселер иштеп атты да, ал жумуштар болуп эле атты. Кыргыз мигранттары Россиянын шаарларын көздөй агылган, ал процесс дагы мындай оңой менен азыр токтоочудай түрү жок дегендей да, ошентсе дагы орус жеринде иштеп аткан мигранттар азыр жаңы шайланган президенттен эмнени күтүп атышат? Кандай маселелерди биринчи кезекте чечүүнү зарыл деп эсептешет? Мисалы ар бир ушундай саясий кризиске чейин бардыгына биздин президент күнөөлүү же дагы бирөөлөр күнөөлүү деп
көп убакта ушундай настрой, ушундай көз караш болот. Албетте, ар бир келген жаңы жетекчиден, жаңы президенттен баягы аябай көп ишеним артып, көп нерсени күтүшөт. Ошол сыяктуу эле мына биринчи чыгарган указдарынын бирден бири ошол миграция жаатындагы маселелерге өтө катуу көңүл бурабыз. Элди жумушчу орду менен камсыз кыла турган бир бизнес проектилерди ишке ашырабыз деп атат. Ага албетте эң жакшы кубануу менен кабыл алып атышат. Анан эске сала кетсем, мисалы Садыр Жапаровдун мекенчил партиясын биздин ушул мекендештер, чет жерде жүргөн мекендештер өтө катуу колдоп, дайыма Садыр Жапаровду биринчи планда герой, баатыр катары көрүшөт. Албетте, ага дагы көп негиздер, кыйынчылыктары, ошо чындык издегендери болду. Бирок баягы элдер өтө катуу ишеничке болгон адамдар бир өзүнө геройду таап алса, ошого өтө ишенип жашашат. Албетте, ошончо элдин ишеничи, үмүтү өчпөсүн, өлбөсүн мен өтө каалайт элем. Бирок чындыгында Платон тым не друг, бирок чындык бизден өйдөрөөк турат дегендей, албетте биз азыркы Кыргызстандын саясий чындыгын, экономикалык чындыгын, геополитикалык ордундагы чындыгын бардыгын көрүп турабыз да. Ошон үчүн биз бул реалдуулуктан өйдө мына албетте аракет жакшы, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дегендей, бир гана президенттен көз каранды эмес, көп нерседен көз каранды болгон объективдүү, субъективдүү себептердин бар экенин билебиз. Ошондой болсо да көп гранттар үмүт арткандай, биз деле үмүт артып атабыз. Мына кана 2 жылда ушунча ишкана курулуп кетип, эме болсо экен, турмуш оңолуп, элдерибиз талаада тентип канча кыйынчылыкты көрбөсө экен деп биз деле ошондон үмүт тартып атабыз. Бирок чындык бизде бардыгын ордуна коет деп ишенебиз. Албетте, пулуң болсо кулуңмун деген принцип менен биздин жаштардын келечеги кандай болот? Мына 5 октябрда үмүт өлдү, ошо жаштардын үмүтүн өлтүрүштү. Андай кылбаш керек эле. Ошон үчүн бул указдын артында ачык мына болуп атат деген катуу ишеним, мисалы үчүн, менде жок. Катуу ишеним болуш үчүн мына көрсөтсүн көрөйлүк деп карап отурбай, биз деле жардам берет элек. Бул Москвада калат уюмунун жетекчиси Жамила Бегиева менен маек болду.